Астын алайын ба? Жыба ел билбеш керек па, сен билиш керек? Мешайт етпей, чуркайбыз бу. Чуркап деле калышыңыз мүмкүн, могуну каягыңызга коюп, мына жака кылышпайсызбы? Моларга мешайт етпейт бекен? Аскар, салтанат деген келе атабыз, сен 12-ге чакырдың беле? Өзүнчө эле звезда го, мен 1 сааттайын бир жакка барышым керек. О, азыр келбеди. Звездалар келип калган, байке. Анча болбой эле. Салтанат, биякы салтанат. Кечирип коңуз просто убакыт. Байымны инстаграмдан көргөзбөдүм беле сен? Эми сүрөттө башкача, живой башкача экен да. Эми звезда деп эле мындай эле келип айтсаң болбой эле. Звездалар кечирип келет бекен. Просто байкабай калдым. Байкап сүйлөсөңүз. Тамаша болчу. Өзүм нерв болуп келдим да. Нерв болбой келгенде мындан кеч келет болчуң деп койсоң. Мондай сууктап деген пробка алат экен, жумуш чыгат экен. Мен жүрөгүм түшүп калды вообще, бир караганда элечи. Ассаламу алейкум, ардактуу бүгүнкү биздин приказ шоу программасын көрүп жаткан туугандар. Бүгүнкү биздин программабыздын коноктору Салтанат Шекенова жана Айгерим Саматова болмокчу. Куш келипсиздер. Чоң рахмат. Өзүбүзгө өзү кол чабып коелу. Кандай келип алдыңыздар? Жакшы келип алдыңыздарбы? Жакшы, шүгүр, сон болгон иш кичине суугураак экен. Сизчи? Ошо суук погодада жылуу кийинип алып келсең, приятно экен, жакшы келдик. Анда эмесе бүгүнкү биздин программабыздын биринчи бөлүгүн баштадык. Урматтуу коноктор, сиздер бүгүнкү биздин программабыздын тарыхында калган биринчи коноктор болосуздар. Сиздер оюнга даярдык кандай сиздерде? Жакшы буйрса. Күч бердикте деп кой. Жакшы. Анда эмесе Айгерим Саматованын бүгүнкү душманы Салтанат Шекеновадан сурап көрөлү, кандай даярдык? Биринчи укканда шок болдуңузбу, эмне болдуңуз? Укканда бирок действительно корктум. Сага айттым го, мисалы, баргандан коркуп атам, ушундай бир заданиялар кандай болот экен деп ошондон коркуп атам. А так бүгүнкү оюнга маанайым жакшы, даярмын десем болот. Анда эмесе урматтуу достор, сиздер алдыдагы болуп жаткан кызыктуу окуяларды аягына чейин көрөсүздөр деген ишеничтемин. Анда эмесе бүгүнкү биздин оюнубузду баштайбыз. Мен сиздерге дароо эле түшүндүрүп кетейин оюндун шартын. Биринчи турдан эле баштайлы. Биринчи турда сиздер алып баруучунун приказын угушуңуздар керек. Алып баруучу кандай айтса, ошону ошондой кылып аткарып бересиздер. Бул программабызда 3 тур болот. Биринчи турда ошо алып баруучунун приказын угасыздар. Экинчиде сиздерге атайын видео даярдап келгенбиз. Элдин приказын угасыздар. Үчүнчүдө ошол 2 турдан кимиңиздер утсаңыздар, утулган тарапка приказ бересиздер. Түшүндүңүздөрбү? Анда эмесе бүгүнкү биздин биринчи турубуздагы приказды дароо эле айтып кете берейин сиздерге. 100 сомдон минимум 100 сом болуш керек. Андан ашык деле чогултуп келе берсеңиздер болот. Ошону 3 мүнөттүн ичинде чогултуп келишиңиздер керек. Анда убакытты кармабайбыз. Кеттик. Пойки, эме Россиябый сушот меледен ошо 20 сом нускасы берип туруңузчу, пожалуйста, байке, сурамайсыздар. 20 сом эме болот да? Рахмат, Эме, балдар 5 сом, 10 сом болсо берип турасыңарбы? 20 сом, 50 сом болсо иши болотчу. Аябай керек болуп атат да ушул жерде. Миңдик майда эле. Монета 1 сом болсо деле. Үчөөңөрдөн көрүлөчү. Жок, рахмат. Просто пахмел болуп аткан деп эле. Тамаша. Жотсоңуз болсо берип турасызбы, суранычы сизде. Просто азыр жолго кетейин өтүп эле трассам жетпей атат да. Ой, рахмат байке. Чоң рахмат, Алла разы болсун. Бир 5 сом, 10 сом бирдеме болсо берип бериңизчи. Жок да менде. Жокпу? Менде бирөө. Маршруткага акча бересизби? Акча болсо бериңизчи. Монета любой. Подожди. 20 сом, 10 сом, 1 сом болсо деле. Ой.
Бир. Дома остались. Нет, давай мне. Монету дать. Монет у меня нету. Крутые. Спасибо. На. Чоң рахмат. Саламатсыз ба эке. Вечеркаңыз чейсе неудобно эме болуп калса. 20 сом, 40 сом болсо берип турасыздарбы? 20 или 30 сом. Блин, может, у меня положите? прям у меня сомов не осталось, я как раз разменить хотел. Ой, ладно. Сейчас, извините. подождите, сейчас. Вам 20 сомов? Неважно, 20 или 30. А что случилось? Я кошелек потеряла. Блин, у меня даже сомов нет. Ой, спасибо. Ладно, Алла разы болсун. Саламатсыздарбы? Бир неме 5 сом, 10 сом, 1 сом болсо деле монетадан бересиздерби? Жол кирем, акча жок калды. Чоң рахмат. Маршруткалар 10 сом беле? 12. Переситка болчу да, болушунча переситка болсо. Рахмат, Аллах разы болсун. Бакыт каалайм жаңы жылыңыздар менен. Пожалуйста, эзиңиздө сал десеңер, эзиңизде деле салып коеюн. Суранам силерден. Сиз жаман ойлоп калбагын. Неважно, болор. Жуматсың бар экен, рахмат. Мага номериңизди иштейм. Чоң рахмат, Алла разы болсун. Бир 10 сом же 5 сом эме жол маршруткага болсо акча берип туруңузчу, мен курткалар бүт жоготуп алдым сумка. Рахмат, бактылуу болуңуз. Я такая кыйынка. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ушинтип сурап чогултса болот экендей. На. Кимди алдайм? Эже, саламатсызбы? Эми курткаларын жоготуп алдым да, анан жол кирем жок болот, маршруткага акча берип турасызбы? 10 сом болсо. Курткамды жоготуп алдым жакка. 10 сомдонбу, маршруткалар? Сизди бара кылып. Просто маяктан сурайын десем. Уялат экенсиң да? Ооба. Ой, 50 сом. Чоң рахмат. Эже бактылуу болуңуз. Жолуңуз болсун. Я такая крутая. Үрчүсүңбү деп сурап атышат, билейм. Так. Бияқта байқап қалғандар болса айланамдан кетпейлі. Тұршат. Зато игеримді ұттым опшайды да. Урматтуу достор, 3 минута болду. Акча санаш, булар акчаны жакшы көргөн айымдар экен, токтото албай атып, араң алып келдик. Анда эмесе акчаны санап баштайбыз азыр. Кайтып туруңуз. Барды буйруп. Садаючу көрөк тапкан окшойт. Керек, тыйындарды санайбыз. Урматтуу достор, Салтанат Шекенованын акчасы 221 сом болуптур. Кол чабабыз, өзүбүзгө өзүбүз. Браво. Так. Муну деген азыр мындай коюп турайын, Эсине бери, кайра таксимен кетсин. Так. 50 70, 90, Сиздики баттылы. 100, 110, 115. Жок, 100. 110. 120, 125. 125. Ошондо 126 сом Айгерим Саматованык болду. Кол чаап коелу, Душманыңарга жакшылап кол чаап койгула. Тамаша. Урматтуу достор, бүгүнкү биздин биринчи турубуздун жеңүүчүсү Айгерим, Салтанат Шекенова болду. 220 сом. Урматтуу достор, алдыда дагы сонун тапшырмалар бар, аны дагы көрөбүз. Кандай тапшырмалар экенин күтүп турсаңыздар, аябагандай сонун экинчи турда көрөбүз. Урматтуу достор, экинчи турубуз башталды. Ал эми экинчи турда, урматтуу душмандар, сиздерге атайын видео жасап келгенбиз. Элдердин приказын угасыздар азыр телефондон. Алар эмне десе, ошону аткарасыздар. Ал эми приказдан эки адамдын приказынан отказ берсеңиздер болот. 3 задания. 3 задания бар. Бирок
баарынан отказ бере берген болбойт, эми бирөөңүздөрдүн жеңүүчү болуп аталышыңыздар керек. Ал эми азыр биз Айгерим Саматовадан баштайбыз. Айгерим Саматованы тааныйсызбы? Актершо эле, тиктокер актер. Тикток тартып калганбыз. Ошол айымга кандай приказ бересиз? Ауылда бир жерде же көчөдө любой боло береби? Любой боло берет. Давайте аны мындай кылабыз. Бир өзүнүн тикток тарткан образынан адамдарга тийиш керек. Адамдар. Көчөдөгү адамдар. Всё, рахмат. Айгерим Саматова. Так. Неге мынча жашоо татаалды? Урматтуу достор, азыр биз бул жактан Салтанат Шекеновага болгон приказды азыр көргөзөбүз. Дароо аткарып, эки тарап дароо аткарып башташат. Ошол эки айымга кандай приказ берет элеңиз? Биринчи Салтанат Шекенова ырчы айымга. Примерно кандай приказ бериш керек аларга каяктан? Алар мисалы сумдун ичинде болушат. Ошо сумдун ичине байланыштуу бир приказ берсеңиз. Анда сумдун крышасы ачып секирип кетсин эле тамаша. Кимге биринчи берип коелур? Актриса бирөө? Бирөө актриса, бирөө ырчы. Бирөө актриса бериңиз. Салтанат Шекенова. Салтанат Шекеновага бере турган болсоң, сумду сирле телефондор эске түштү да магачы. Сумдан подвалга түшүп, телефон сатып алган, сатып жүргөн балдар, кыздар бар го. Ошондон именно баланы кармап, и бала менен содалашыш керек. Монча жана ырчы кызчы. Женственность көргөзүп баланы баягы алдап анан мага аягында там бекер эле бербейсиңби телефонуңду аркы берки, мен сага номеримди берейин деген сыяктуу кылып, аягында эми розыгрышты айтып коет да, конечно. Кандай кыласыз? Аткарам мен, бирок ал бала эмне деп ойлоп калат, ошого чейинкиси кичине сложныйраак болуп атат дегеним, бул эми мындай жаман ойдо болуп, анан кандай сөздөрдү сүйлөп мага жооп береткен деген эле коркунучу да. А так аткарам. Анда болду. Экөөтөн отказ жок, азыр аткарышат. Алдыда көрөбүз. Ким эле жеңиңиз жаңы үйлөнүшкө турбайбы? Жок. Үйлөнүп турбу? Эмне жашырып атасыз? Короче, байке жок, эме. Ошо байкеңиз менен эжеңиз мага ушундай эме даярдады эле да. Ошо куттуктап коюңуз TikToктон депчи. Анан ошо келиңиз бата алып койбойлу э? Байкеңиз менен эжеңиз бактылуу болсун, өмүр узун болсун, ден соолугу чың болсун, э? Амен тиги. Я. Бата коелу. Кел, бата алып коелу. Мен бир куплет сөз үйөнөн да. Я, кандай десиңер? Не десем? Пош Панамера, Акам по колено. Что за манера танцует Макарена? Кел, о, мен бактылуу болсун, э? Давайте. Айгерим. Саламатсыздарбы? Телефондор канчада? Айфондордун арзандары. iPhone арзаны, эң арзаныбы? Эң арзаны деген, эң арзаны негизи менде жок. Средний баасы бар 8,5 миң сом. Ошону көргөзсөңүз. Маке. Мындан чоңурактар жокпу? Мындан чоңурагы бар, менден бир аз кичинекей да алар. Балдар болуп атат. Ушулар канчадан? Булар 27 миң сом. 27? Канчага бересиз? 26,5 кылып бере алам. 26? Меникиндей эле алып качатпайбы? Скидка алып бербейсизби да жакшылап? Телефонду көрүңүз. Камералар жакшы эле да? Булар 7+ да. Магачы? Как раз розовый цвет. Канча дедиң? Женский цвет да. Канча дедиң? 26,5 кылып берейин, тандап алгыла любой. Мага скидка кылып берчи. Скидкабы? Канча сомго изеп атасыз эле өзүңүз? Сомго эмес. Атыңар ким? Менин атым Алишер. Алишер? Алишер? Телефон номерин таштайын мага. 8 көрбөйсүң, 8 миң сом бар да, 7+ алгым келет. 8 миң сом болот. Тура келбей алат да. Телефон номерин таштап кетем. Телефон номерди
анда мындай кылып коюңуз. Мен Instagram баракчама подписка кылып коюңуз. Мен сизге бул телефонду 8000 сомго берейин. Подписка кылсам бересиң. Подписка кылып, анан кийин историяңызга чыгарып, реклама кылып коюңуз. Мен сизге 8000 сомго берейин. Давай. Стеколчукко подарок кылып. Тууралабы? Хорошо. Бизде мындай да байке. Биз тамаша тартып атканбыз. Бирок кантса Instagramга жазып коюңуз, сизди реклама кылып коелуп. Телефондорыңызда реклама кылып коебуз. Арзандатып бергениңизге чоң рахмат. Кубанычтабыз. Пранкка түштүңүз. Биякта камера. Биринчи тапшырма сиздерге кандай болду? Кандай эмоцияларга алып келди дегенди сизден баштайлы. Биринчи тапшырма билбейм, жакшы болду окшойт, бирок болгону элдер түшүндү эме экен, пранк окшойт деп. Бирок элдер да мага жардам беришти. Рахмат. Кандай жардам берди? Эми аны алып видеодон көрүп алабыз. Туурабы? Эми кандай эмоциялар болду? Менде эмоция болгону, мисалы, ошол эң оор болгону эркектердин арасында анан мындай тиндей деп номерим калтырам деген сөз мага эң жакпаган сөздөр да. Ушу мен билбейм да эркекке неме болгон үчүн мындай. Өзүм бир нерсе кылбайм да негизи, анан мен ушу номерим калтырайын деген сөз мен үчүн өтө жаман сөз болду да. Билбейм, мага жаккан жок ушул жер. Айла жок. Эң жакшы көргөн сөзүңүз кайсы болуп калды? Мен мисалы, мен, например, эркекке антип сүйлөшүм керек да. Эркек, наоборот, аял затына ошентип сүйлөш керек. Туура. Анда биз экинчи тапшырманы угабыз. Кандай приказ бересиз? Ырчылар, чынык ырчылар любой эле оонго салып кетет да. Эми мен жаныбарлардан эшекти туура персин талап кылат элем. Рахмат жан. Юшка бир. Буюрса көрөсүз. Аткарбаса эмне таарынасызбы? Таарынгандай эмне, эми аткарышатпы деп ойлойм. Булар деген эми эмелер артисттер да. Рахмат чоң рахмат. Ал актрисалар ойнойт. Ё-моё, ошентип кантип болсун? Неге? Ё-моё, кантип эшек турайм мен? Неге турай албайсың? Ал оңойлуу тиги. Айттан көргөнсүз да. Кантип? Меникине берип. Биятканда. Сиз ойлонуп туруңуз, отказ бересизби же кандай кыласыз? Ал өзүңүздүн ойуңуз. Ойлонуп туруңуз, азыр Так, Айгеримге мен элдин арасында булар эми актриса болгондон кийин монолог айтып берүүсүн талап кылат элем да. Сүйүү тууралуу монолог айтып берүүсүн. Сүйүү тууралуу, Сүйүү тууралуу. Мисалы кандай? Мисалы любой эле сүйүү тууралуу астынан чыккан эле элдерге ошо монолог тартуулап айтып берүүсүн талап кылам да. Всё, рахмат. Сиз мисалы элди аралап баратып эле сүйүүңүздү арнап, ошолорго мындай кандайдыр бир роль жаратып, элдерди баягы таң калтыруу эмоцияга алып келдиришиңиз керек да. Аткарасыз да, Безусловно. Тапшырмалар түшүнүктүү эле болду окшойт, экөөңүздөргө тең эле. Анда кимиңиздер сиз отказ бербейт болушуңуз керек. Менимче жаңа эле ура деп атканыңызды угуп калдык. Ал эми сиз кандай? Аябай мындай эме экен да, элдердин задание бергенин билбейм, ушунчалык мага оор задание берилип атат, билбейм. Эми мен аракет кылам, туурайм. Туурайсызбы? Отказ бербейм. Анда сиздикини ушул жерден эле көрүп коелу, Анан Айгерим Саматова бул жакка кетет. Анда угалы. Эшек турат деле. Мен эмес, эшек деп коюңуз. Ужас. Чоң рахмат ушу заданияңызгачы. Бирок мен сиздин заданияңызды аткарып бергенге аракет кылайм. Айылда бир эшек болгон экен, ал чөчүп кеткенде Колчоолор. Да бир кайталап койсоңуз, мен жакшы угуп калдым ушу. Кандай дедиңиз? Айылда эшек бар экен да. Анан ал жанына бир нерсе түшүп кеткенде чөчүп кетет экен да. Ошондо уктап аткан эшек
ойгонуп кеттим чочуткен. Урматтуу телекөрүүчүлөр, биздин приказ аткарылды го деп ишенем. Эже да көрүп жатса балким сиздин приказыңызды мен аткарылды деп кабыл алам. Аябай аракет жасады, ойлонду, отказ берген жок. Сүйүү эмне экенин билесиңерби? Ооба. Эмне? Эмнеге сурап? Сүйүү эмне? Сүттүү таза колуктуу турабы? Анысынан алтын өмүр толукпу? Ошондуктан эң биринчи жаш сүйүү Бермек, Жакут, Каухар келип жолукту. Кучактадым, өптүм, кыстым боорума, өлгөнчө бир бул турмушта болууга дейт. Ким жазды эле билесиңерби? Чыңгыз Айтматов жазды. Шабалдар. Сүйүүңөр өчпөсүн, Демек, 2-2 болду. Тең-тең келатат. Азыр алдыда дагы 3 тапшырма бар. Анын кайсынысына отказ берет, кайсынысына отказ бербейт. Аны көрө жатарбыз. Анда биз 3-чү тапшырмага кезекти беребиз. Сизден баштайлы. Ал силердин сен кандай приказ айтсаңар, ошол приказды аткарып берет. Көтөгө пирожки сатсын. Пирожки сатсынбы? Ооба. Пирожкини каяктан таап бересиң? Бул менин приказымдайм аны сатып. Хорошо. Түшүндүңүзбү? Бул менин приказымдайм аны. Көчөгө Мен каттан алам ушунда. Тусунда пирожкини өзүңөр сатып аласыңар да сатып келесиңер. Тамаша, биз анын бардыгын алдын ала ойлонуп койгонбуз. Сизге пирожки алып келип койгонбуз. Аткарасыз да, Так. Безусловно. Болду. Отказ жок, байкап атасыз да, бул жакта отказ жок болот атайм. Сиздикин азыр көрөбүз. Чтобы она подошла к парню, молодому человеку, которого она считает, симпатичным, пусть она к нему подойдет, 3 раза ему поклонится, вот прям поклонится 3 раза, вот так вот, и скажет: вы знаете, вы такой красивый, вы мне так понравились, вы мой султан Сулейман. Ну, хватит. Рахмат. Хватит. Так. Тапшырмалардын бардыгын берип бүттүк, урматтуу достор. Ал эми биз азыр кимиси отказ берет, кимиси отказ бербейт, аны бир сурап коюу биздин парызыбыз экен. Сиз отказ бербейт болушуңуз керек. Аткарасызчы? Аткарам. Демек, урматтуу достор, 3-чү тапшырмадагы аткарылмак болду. Ал эми биз 4-чү тапшырмага дагы кезекти беребиз. Алдыда ким утат, ким утулат, ошол дагы деле мени кызыктырып атат. Эки тең чыныгы душмандар экен деп коеюн. Бирок бүгүнкү суроо бергендин баары мага берилген. Ошо суроо берген байке эженин баары мага жалаң сексуальный суроолорду беришти да. Балдарга барасың, анан балдарга мынтесиң, анан балдарга тигинтесиң деп. Бирок меники деле азыр сүйүүм признать этип коем, бала алдыма бала. О, бияктыкы деле сексуальный. Жок, андай кабыл болуш керек. Только меники эле бир ужас болду, билем. 200 сом деп чыгакта. Акчаны жакшы көргөн балдар мейли. Чоң жигит. Вот, пирожка албайсыңарбы? Алчыбай, чоң жигит. Азыр эле жаман болду. Ай, ладно, аш болсун. 20 эле сомдон. Албайсызбы, байке, курсаңар аштырыш керек. 20 эле сомдон. Картошка мен. Аласызбы? Аласызбы? Экөөнү эле берейин, 40 сом алып коюңузчу, байке, пожалуйста. Аласыздар? Мына мякта деген өзү үчүн 4 да, может 4 тең аласыздар. 20 сомдон эле берем. Курсаңар ачкан, Өзүм 92 сом алгам мына. Жаңы эле алдым, жаңы эле свежий. Ошондо 80 сом бересиздер, Аш болсун, иш илгери болсун. 20 сом жок да байке мен. 20 сом. Анда съемка кылып атканбыз, 20 сом чыдап кетем анда. Байке, токтосаңыз. Ногодан? Токто.
Токто, жүгүнүп алайын. Я. Өлө красавчик бала экенсиң да? Не, Сен мен Сулейман Султанымсың, Рахмат. Пранкка түштүңүз. YouTube'дан көрөсүңөр. Азыр Салтанат Шекенованыкын беребиз. Ага, эл алдына чыгып, ырдап бериңизчи. Эл алдында чыгып, Музыкасы жок, ырдап бериңиз. Чоң рахмат. Сиздин приказыңыз аткарылат дейбиз. Аткарылсынбы? Ооба. Так. Сиз ойлонуп туруңуз. Бирөөңүздөр жеңүүчү болуп аныкталышыңыздар керек, аны эске алып коебуз. Эгерде чындап кыйналып аткан болсоңуз, анда отказ берсеңиз болот. Азыр биз 4-чү тапшырма Айгерим Саматовага видеону көргөзөбүз. Ал кандай реакцияда болот, азыр көрөбүз. Чыгып, музыкасы жок, билеп бериңизчи деген приказ. Эл алдында чыгып, Музыкасы жок, билеп берет, Эл алдында чыгып, музыкасы жок, билеп берүү. Сиз дагы уктуңуз, бирок кимиңиздер отказ бересиздер же ушинтип таң атканча ойнойбузбу билбейм. Кандай кыласыздар? Аткарасыз. Сизче? Сиз да койсоң. Анда кеттик. Жылуулук дүйнө мендеги жүрөктүн кылын термеди сүйүмдү кайдан сезмекмин эй өсөм эгер сүйбөсөм эгер мен сени болду. Андай элди элестетпей эле жа биринчисинде кичине эметтим, ортого чыкканда кичине сахнада жүргөндөй элестетип ырдаганда кичине сүрдөнүүнү жоготтум. Урматтуу достор, бүгүнкү биздин экинчи раундубуз соңуна чыкты. Экинчи раундда Салтанат Шекенова жана Айгерим Саматова болду. Ал экөө тең отказ бербестен элдин суранычын, элдин приказын аябагандай жакшы, толук кандуу аткарып бердиңиздер. Сиздерге чоң ыраазычылык билдиребиз. Бул экинчи раундда тең чыкканы менен биринчи раундда өзүнүн сүйкүмдүүлүгүн көргөзүп, өзүнүн шамдагайлыгын көргөзүп, Салтанат Шекенова утуп кеткен. 200 сом эркектер көрүп эле акча капчыгындагылардын баарын эле сууруп кетти. Бирок сиздики эле аябагандай жакшы болду, бирок сиз кичине майдараак сурап коюпсуз, чоң-чоңдон эле сурасаңыз, балким бермек. Тилекке каршы бул оюн. Балким сиз жакшылап аракет кылып койсоңуз 300 сомго чейин жакшы эле акча чогултмак экенбиз дегендей тамак ашка. Бирок самсыны жакшы эле чыгарып алдыңыз окшойт, айткандай самсынын акчасын беребиз. 100 сом негизи пирожкини канчадан саттыңыз бирөөнү? Өзүм жөө алсам болмок эми. Экөөбүз иштешет окшойбуз, анда мен сизге пирожки сатып берип берем бияка. Акырын пачконка. Урматтуу достор, биздин 3-чү раундубуз башталды. 3-чү раундда өзүбүз башында айтып кеткендей эле, уткан тарап утулган тарапка приказды бериши керек. Ал кандай приказ берет, башында да сүйлөшкөн жокпуз. Азыр кандай десеңиз, сиз ошондой приказ бересиз, сиз ошондой кабыл аласыз. Приказ без отказ дейт. Ошондуктан кандай приказ бересиз Айгерим Саматовага? Азыр Айгеримге бир эле приказ берип койбойюн. 2 вариант берейин, ошол экөөнүн бирөөсүн тандап аткарса болот да. Биринчиси болсо, бир любой жерден бир шампунь аласыз, башыңыздан ылдый коесуз да. Экинчиси болсо, эгер аны аткарбайм десеңиз, бир чеснок алып, ошонун бир зубчигин 3 минутта чайнайсыз.
Эки тең жок дейм, себептен азыр бир жака съемка кором, бияктан чыгып 5-те. Ал жака үйгө жүргөнгө убактым болбойт. Экинчисин ашказан ооруйт, мен немем бар. Жутуш керек эмес. Жок, чесноктон башкасы, же ачуудан башкасы болсо, бирок ашказан азыр лечение кылып атам да, ошон үчүн кечиркоңуз. Башкачасы болот. Анан если аткарбасаң, анда может жок дейсиң. А менде дагы бир вариант бар, может варианттар коеюн. Анда мындай бар. Кийип турган кийимиңен ичкиси болобу, сырткысы болобу, любойун бирөөсүн алып туруп, анда өрттөйсүң. 3 заданиянын бирөөсүн аткар. Эми ушул үчөөнүн бирөөсүн аткарбай калсаңыз, анда сиз урматтуу носки өрттөп коесуз, не жалко го, мен мияктан деле сатып берем, если что келиңиз. Акча чогулуп атат дегендей. Негизи эфир болгондуктан кичине эмерээк кылалы. Балки мен ырдап берем, маяктын баарын жаңырты, кыйкырып дегендей, деп. Может. Жок, негизи бул жактан 3 вариант кетип атпайбы? Үчөөнүн бирөөсүн аткарып коюңуз. Хотя носкиңизди өрттөсөңүз, мен бияктан 100 сомго Ош базардан. Көрсөтпөй эле коеюн. Мен, например, ушул үчөөнүн бирөөсүн аткарып бермекмин, мен качпайт болчумун. Мен заданиядан бир нерсе оюн ойногондо эч нерседен качпаганга аракет. Жана сизге эшек деген ойлонуп болдуңузбу? Бул эшек мен үчүн оңой да аткарыш, анан бирок мен бутумду көрсөтүп, сонун чоң көрсөтүш. Ал деген элдин заданиясы болот. Стоп, айлана. Жок, ал эл берген задания, еще мен ойлонгон менен аны аткардым. Эгер аткарбасаңыз, ал сиздин ишиңиз. Чыгармачылык деле албайт, чыгармачылыкта этиканы кичине сакташ керек мен үчүн. Чеснок деген ал азыр бияка барбы чеснок? Аз барбы чеснок? Чеснокду азыр алып келе калабыз. Анда аткарабыз, чеснокту. Жок, осуйуп коеюн, бирок жей албайм мен. Бир эле эмесин, кусочкасын жана. Анда кеттик. Аткара турган болду, урматтуу достор. Канча конфликт, канча кайым айтыштар, душмандар, бири-бирин аягында аябагандай чоң салгылаш болуп кетти. Интрига жарата турган дагы нерселер болуп кетиши мүмкүн азыр. Алыстабай турабыз, достор. Салтанат Шекенова, Айгерим Саматовага болгон приказын бердим. Ал эми азыркы учурда аткарабы, аткарбайбы аны көрөбүз. Тадам! Чеснок таап келдик сизге, атайын алыстан ашып деп. Как раз вирустун убагында ден соолугуңа кам көрүп калып. Чеснокто рекламага кетпейм деп кой. Ошо чеснок кыргызчасы сарымсак. Азыр ошол жегенге приказ келди эле. Салтанат эжеден ошо. Минутку внимания, пожалуйста. Алый эле анда. Ден соолук болсун, главное. Сал бардыгы. Бардыгын эле. Мен жолуп калдым. Эчтек болбойт, келиңиз. Мону оозго салсаңыз, оозго толук эле. 3 жол чай. 1, 2. Бияна кетирип. Нар жака оодарып кеткенбиз да, мындай тил менен. Качпаңыз. Чуркап кетпегиле. Бияка коюп чайнап атат. Аябай, крупный тартабыз, бияктан көздөн жаш аккандар, эмоциялар. Только бияка келтирип чайнамыш болуш керек. Молодец, Айгерим аткарды. Кол кармашып, жүз көрүшүп, кучакташып, өбүшүп койгула. Сассаңар. Урматтуу достор, биз азыр 3-чү раундты аягына жыйынтыктаган атабыз. Кийинки турдагы конокторго биздин азыркы коноктор приказын беришет. Ал кандай кылып беришет, алдыда көрө жатарбыз. Урматтуу достор, бүгүнкү биздин проектибиз соңуна келип жетти. Ал эми кийинки конокторго кандай приказ десеңиздер, аларды өз оозунан угуңуздар. Биз Айгерим экөөбүз ойлондук, сүйлөшүп, анан кийинки келген конокторго бирөөсү перчаткисин болобу, ич кийимин болобу, носкисин болобу, илшеса кийип турган нерсесинен бир нерсесин өрттөсүн. Носкидин бир түгөйү жакшы вариант окшойт да, эч ким көрбөйт да. Носки ушул болуп калса жалындап кетет, ал билесиңер мындай. Арзаныраак.
Чоң рахмат сиздердин келип бергениңиздерге. Жеңүүчү бул жакта Салтанат Шекенова болду. Ошондой болсо дагы сиздердин келип бергениңиздерге чоң ыраазычылык билдиребиз. Ал эми телекөрүүчүлөр, кийинки биздин эфирден жолугушканча сак саламатта калыңыздар дейли. Ар бир коштошуунун аркасында жолугушуу бар. Андыктан көрүшкөнчө. Пока.